Мен Сулайман тахтанын көркөмү, сулуу Ош шаарым, пайгамбарлар кынап койгондой асылы кымбат таштарың. Кызыл желек желбиреп, дүйнө элинен эл келет. Дүркүрө, Ошум, өсө бер, дүйнө элине дүңгүрөп. Жаркыра, Ошум, жаркыра, жарыгың тийип жалпыга, мыйзам, укук берилген көп улуттуу калкына. Шаркырабагат ак бура, ак буранын агымы дайым таптаза. Кыргыз эли момун эл, каны суудай таптаза. Мен деле сонун энемин, ооруп турат жүрөгүм. Суук көз суктанса Ошко, күзөтчүң болуп берейин. Атыңыз ким? Канайым Калыбекова. Канчага чыктыңыз? 56 жылкы. 56 жылкы, жакшы. Бул кимдики, өзүңүздүкү? Өзүмкү. Дагы кандай ырларыңыз бар? Азыр токто. Чоң Тарыкка, Карачы, Курманжан датка, Канышак, Кара Суунун баласы, ошол энем колдогон, тынчтыктын жолун жолдогон, үрөйү учкан кыргыз түркүндөн элди сактаган, ооган менен орусту Түбөлүкбек кармаган, Камчыбекти даргатса, көзүнөн жашы акпаган, Камчыбектен Кадырбек, Кадырбектен Ният, Алишер Муса, Акылбек, жакшыдан калган белегим элиңе тийсин керегиң деп. Кем болбоңуз. Досторуңуз менен чыгыпсыз да? Ооба да, менин атам дабан казган Калбек Зайнеп, дабан казган, колунда кетмен базган, шагыраган ташты күрөт, даңгыраган дабан салган. Көтөрүлүп көктө баратам, жылдызга жанашам, сагынып тоолорумду көзүмө жаш алам. Ак жол Тойбол, Олуя Сыйык талды кылымдан кылым карыт, элиңе кызмат кылып. Кайсы айылдан болосуз Карасанын? Жоош айылында, өкмөтүндө, центринде. Туулган жерим Ак Бусага, ала берем. Жакшы, кем болбоңуздар. Жашаган жерим. Зыяратыңыздар кабыл болсун. Рахмат. Жашадым тоонун түбүндө, чоңойдум кыргыз үйдө, жылдыз санап уктачумун кыргыз үйдөн түндүгөндө. Беле, беле. Кызыл ак тоонун гүлү түрлөнүп түрлүү түстү, шуулдап ыргашат черткен мукам күнү. Уйкусуз кирпик кагам кыргыз үйдүн түндүгүндө, жылдыз санайм, кыялым жылдыз минип, тоолорум асман сузам деп. Кем болбоңуз, кем болбоңуз. Арча кай, токто. Сүрөткө түшүп алып анан. Мен жерин ырдап коеюн. Арча кайың, тал четин, арчалар өсөт көк тиреп, карагат өсөт сабалап, карагаттын тересин арчаларын аралап. Тоо ташым суруу, керемет, гүлдөрүн турам тебелеп, ташына жатып алсаң да мамыктай жумшак, керебет. Ой, Көк бале. суунун суусун бойлогон, форелин тутуп ойногон, көк шиберге оонап, гүл жутуна тойбогон. Алайым сулуу, керемет дейт. Бале, бале. Бул эжекелер эмне, сизде маселе баштап атышат? Булар досторум да. Биз жоролорубуз, 40 жылдык досторубуз да биз. Досторбуз. Эженин ак тилектүү жакшы сөздөрү бар экен. Ааламдын ак жаргы күркүрөгөн күнү, шаркыраган суусу насип этип, Сулайман тоодо отурабыз. Ушу тоодо отурган Ош шаарына, кыргыз журтуна, калайык калкка Кудайым куюлтуп берсин, Теңирим тегеретип берсин, берерин унутпасын. Ушу бусурман калктардын ыманы, ырыскысы улук болуп, ыкбалы бийик болуп, кылымдан кылым карысын. Небере, чебере, кыбыра ушул такка чыгып, сыйынып кете берсин. Ошум дүркүрөп өсө берсин, дүйнөлүк эрага жетип калсын. Кыргыздын алыста жүргөн ошо атабыздын уруктары ошол Евроазияда, ушу Сибирде жүргөн, Россияда жүргөн, чет элде жүргөн кыргыздардын бала бакырасы, небере чебереси дагы эли журту менен тынч болсун. Омин, Аллаху акбар.